Ооба, азыркы кинонун заманы, тасмалардын саны көбөйгөн сайын ал фильмдерге роль аткарып, элге жүзү таанила баштаган актер-актрисаларга кызыгуу артып барат. Тасмадагы каармандардын сыртынан сүйүп, суктангандар да жок эмес. Бул ирет мына ушул тасма таласындагы жаңы жүздөр менен тааныштырмакчыбыз. Энсиреген үй тасмасындагы Мараттын ролун жогорку деңгээлде аткарып, көпчүлүккө таанылып калган Атай Өмүрбеков. Атай Өмүрбеков туулган жери Чүй областынын Панфилов районунун Вознесеновка айылы. Туулган жылы 1985-жыл 24-апрель. Бою 182 сантиметр. Салмагы 80 килограмм. Үй-бүлөдө 3 бертуугандын кичүүсү. Бойдок. Билими. Бүбүсара Бешанелиева атындагы искусство институтунун театр жана кино бөлүмүн бүтүргөн. Фильмографиясы Энсиреген үй жана Баатыр тасмасы. Учурда чыгармачылыктын үстүндө кызуу иштеп жаткан чагы. Кантип актерлук кесипти тандап калдыңыз деген сурообузга тамашалай төмөндөгүдөй жооп узатты. Деги эле тукумумда, деги эле ушул эме чыгармачылыкка, искусствого бир жакын адам жок экен да, же комузчу, же ырчы, же ошол эле куудул деген акын дегендердин бирөөсү да жок экен да. Анан мен билбейм каяктан, кайдан жайдан балким кошунамым кетип калгандыр дегендей. Же мени багып алышкан бу деп кой. Анан эмне иштеп калдым? Курчак театрында ошол эле жайтты. Барып көрбөйсүңбү ушундай искусство институту бар. Тапшырып көр. Өтсөң өттүң, өтпөсөң жок, мындай иш кылса барып көр деди анан. Мейли да барып көрдүм, анан билбейм жагып калганбы же чыныгында эле таланттуу адамбы, ошентип өтүп кеттим. Баарыбыз жакшы билгендей Атай мырзаны Энсиреген үй тасмасы аркылуу жакшы билебиз. Бул киного актер 2011-жылдын жаз айларында сунуш түшкөндүгүн айтат. Кастингге барып, видео, фото пробалардан өтүп кетип, тартылып калган. Ал эми тасмадагы ачык эпизоддорго ата-энеси кандай өйдө болушкандыгын билүү кызык болду. Мен кино тартылып бүткөндөн кийин келип айттым, ушундай кино экен, ачык жерлери бар экен кинонун, ачык сахналары бар экен десем эле эмне деп эле эмечи анан эми көрөсүңөр да эми десем эле анан премьерага дагы чакырдым, ата энемди чакырып эметтим, эчтеке деп деле эметкен. Эми баягы мындай чымчып досторум, коллегаларым мындай тамашалап чымчып сүйлөп атышты, анан өтөдү эле мындай эме болгон жокмун. Энсиреген үй тасмасындагы башкы ролду жараткан Арал Койчукараева менен кыз жигит экендиген кептер тараган эле. Ага актер төмөндөгүдөй жооп берди. 2 ай болдук, чогуу жүрдүк, тиякта деле биякта деле баарыбыз, анан баягы туугандай болуп каласың да, анан тууганың менен кантип өбүшпөгүң келең дегендей. Жакшы мамиле дебиз, мен моралды адам катары сыйлайм, адам катары, кыз катары эң сонун. Ал эми президент жана бомж тасмасындагы Оморго жарма ташыган кыз эсиңизде болсо керек, ал Жанара Барманова. Жанара Барманова туулган жери Талаш шаары. Туулган жылы 1986-жыл 14-октябрь. Бою 168 сантиметр. Салмагы 48 килограмм. Үй-бүлөдө 5 бертуугандын ортончусу. Бойдок. Билими. Бүбүсара Бешанелиева атындагы искусство институтунун театр жана кино бөлүмүн аяктаган. Фильмографиясы президент жана бомж. Кичинекей кезинде тасмага тартылуу оюна да келбеген бийкеч Баяндуу махабат аттуу спектакли менен актерлук кесибинин тушоосу кесилгендигин айтат. Чоң баягы киного мен ушул эң биринчи кадам жасаганым президент жана бомж болду да. Ошолдо касиеттин ролу болду. Баягы жамгыр жаадырган жеринде, ошол жеринде бар. Баягы улам кайра улам кадрлар боло берет да. Анан ошол жерде суу болуп, баягы үшүгөнүмдү билем, анткени деген апрель айында тартылды беле. Анан ошол убакта деген күн суук эле болот го, анан кийин мен жука кийимчен болчумун. Анан үшүп кетип ушундай эмне кыларымды билбей чыдабай мынтип туруп калсам, баягы сүрөтчү бала бар да тиякта, тазикке ысык сууну куюп келип алып монтип бутумду жыйганын билем да. Ошол эсимде ошондой жакшы эмелер болот. Менде бир күлкүлүү окуя болгон, азыр эстеген сайын күлөм ошону. Баягы маршруткада кетип баратам да, анан кетип баратсам эл аябай кысылышта маршруткадачы, анан кармап турам. Анан мен бет маңдайымда дагы бир бала турат да, бир жигит турган, анан аябай эле карап келеаткан да. Анан карап келет, мен дагы кыз аябай кысылыш болуп атканда мынтип турсам эле тиги бала эме деп атпайбы, чоң кыз мага деле жарма берчи деп атпайбы. Анан мен кинодон баягы Оморго жарма алып кел, Омор байке деп жарма алып келет эмесмин, анан ошолдон алып алса керек. Чоң кыз мага деле жарма берчи дейт, анан күлкүм келип эмне кыларымды билбей
бүгүн жармам түбөм калды, эртең берейинчи десем адам ии деп коет да. Мына ушул тасма тартылууда көңүлдөштүн ролунан баш тартып, мээримдүү кыз касиеттин ролун тандап алган Жанара, мага гонорар төлөнгөн жок, болгону тартылган күндөрүмө гана акча төлөндү дейт. Ал эми клиптерге бекер эле тартылып берерин айтат. Айсынап күткөн айлыгы эч нерсеге жетпейт, дейт актриса. Мамлекеттик жумуш болгондон кийин айлык аз, өтө аз. Баа көбөйдү, көбөйөт мамлекеттин, мамлекет маданият кызматкерлеринин айлыгы көбөйөт деген сөз аябай элин баарына кетип анан айлыгыңар көбөйгөн турбайбы? Канча аласыңар деп эле баары ушуну сурай беришет. Кийин аз негизи, аябай эле аз, анан айткандан да уялам. Анан баягы биз кинодон болобу, баягы үн жаздыруу студиялары болот, ошолорго барып ар кандай чакыруулар бар, ошолордон улам акча таап, анан ошолордон улам сен айткандай жан багып келебиз да. Биз жакында экзамендерибиз. Ошол центрди даярдатабыз. Эржан Осмонов, туулган жери Талас областынын Талдыбулак айылы. Туулган жылы 1988 жыл 1 январь. Бою 180 сантиметр, салмагы 80 килограмм. Үйбүлөдө 4 бир туугандын экинчиси, үйбүлөлүү бир кыздын атасы. Билими Токтоболот Абдымомунов атындагы Кыргыз драма театрынын алдындагы театрлык училищени бүтүргөн. Учурда искусство институтунда окуйт. Фильмографиясы 20-чы жаз жана Баатыр тасмасы. Бир караганда Голливуд жылдызы Леонардо Ди Каприого окшошкон актер өз кесиптештеринен айырмаланып, театрда фехтование боюнча сабак берет экен. Ал 2006 жылдан бери актерлук кесипти аркалап келет. Эң биринчи ролум окуп жүргөндө Чыңгыз Айтматовдун бетме-бет пьесасын эме пьесада ошодо Смайлдын ролун ойногом. Эң биринчи кином 20-чы жаз Жел гайыптарда башкы ролдорду ойногом. 20-чы станда мен биякта ушул училищада окуп жаткам, мен 2-чи курс болчумун. Ошондо Алим Токторов деген режиссер, ушул 20-чынын режиссеру келип кастинг кылып ушул жактан тандап кеткен. Эч оюмда эле жок болчу, тартылам деген ошо өтүп калып анан кийин эң алгачкы кином десем болот. Актер болгондон кийин кандай роль болбосун аткарууга даяр болушу керек деген Эржан бардык тасмаларда оң каармандын ролун жаратарын айтат. Оюнча мындай кинолордо терс каармандардын ролун көп беришпейт. Анткени лицом добрыйбы, билбейми сыйлса көп эме бере беришпейт. Профессионалдуу актер актрисалар эми ар кайсы жерде ар бир роль тандабай, мисалы роль тандабай любой жерде кайсы роль болсо да ошону ойноп кетиш керек. Ал ролду жүрөгү менен сезиш керек биринчиден. Аны өзүнө сиңириш керек. Эң башкысы ошол. Эржан мырза үй бүлөлүү, бир кыздын атасы. Чыгармачылыктын аркасынан тапкан акчам үй бүлөмдү багууга жетет, дейт актер. 6 жылдан бери иштеп өзүмдүн жанымды, аялымды, үй бүлөмдү багып келатам. Мен үчүн актерлук кесип менен деле жан бакса болот. Ал биң биринчиден эмгекчил болуш керек. Жогоруда биз сөз кылып өткөн актерлор чети гана десек болот. Жаңыдан тасма жаатына аралашып, аз да болсо эл көзүнө көрүнүп калган жаш актер актрисалар өтө көп. Алардын арасында келечекте кыргыз кино искусствосуна өчпөз из калтырып, кыргыз элинин сыймыгы боло тургандар да бар экенине ишенебиз. Кино кино кыймыл тартып жүрүп